Бир мышык менен чыйырчык, анан дагы алтын таажы короз болгон экен. Алар токойдогу жыгач кепеде жашачу. Мышык менен чыйырчык отун кыйганы токойго кетет. Койкоң моюн корозду жалгыз калтырат. Кетип жатып, анын кулагына куят: «Биз алыска кетип жатабыз, а сен үйдө оокат кыл, кыйкырып үн чыгарба, куу түлкү келсе, терезени ачпа». Куу түлкү, мышык менен чыйырчык алыс узаары менен жыгач кепеге келди. Терезенин астына жашынып, ырдап берди: Короздун үйү салкын, таажысы алтын, жегени кебек, сакалы жибек. Терезени ачсаң, буурчак чачам. Короз койкойтуп башын терезеден чыгарды. Куу түлкү аны шып илип алып, ийинин карай дыр койду. Короз минтип кыйкырат: «Түлкү мени алып бартат караңгы токой сыртына, кең дарыяны кечип өтүп, бийик зоонун артына. Мышык менен чыйырчык, куткарып мени калгыла, кукари-ку-ку!» Мышык менен чыйырчык короздун үнүн укту. Кууп жетип түлкүнү, корозду куткарып калышты. Кийинки ирет мышык менен чыйырчык отунга кетип жатышып, корозго акыл айтышты: «Койкоң моюн корозбай, отургун үнүң чыгарбай. Бүгүн алыстан отун алабыз, үнүңдү укпай калабыз». Алар кетери менен куу түлкү култуңдап жете келип, ырдап кирди: Короздун үйү салкын, таажысы алтын, жегени кебек, сакалы жибек. Терезени ачсаң, буурчак чачам. Короз мышык менен чыйырчыктын акылын угат, үн катпай турат. Куу түлкү ырын улантат: Балдар чуркап келатып, буудайын төгүп алышты. Тооктор терип жеп жатат, короздорго бербей атат. Короз муну угуп, терезеден мойнун койкойтот: «Кукареку, а эмнеге бербей атат?» Куу түлкү аны шып илип алып, ийинин карай дыр койду. Короз минтип кыйкырат: «Түлкү мени алып бартат караңгы токой сыртына, кең дарыяны кечип өтүп, бийик зоонун артына. Мышык менен чыйырчык, куткарып мени калгыла, кукари-ку-ку!» Мышык менен чыйырчык короздун үнүн укту. Мышык чуркап келип бир салып, чыйырчык учуп келип чокуп алып, куу түлкүнүн кучагынан корозду куткарып калышты. Аз өттүбү, көп өттүбү, мышык менен чыйырчык токойдон отун кыйганы камынды. Кетип жатып, корозго дагы насаат айтышты: «Дагы келсе түлкү, боло көрбө күлкү. Биз алыска барабыз, үнүңдү укпай калабыз. Үйдү чачпа, терезени түк ачпа». Ошентип, мышык менен чыйырчык алыс токойго аттанды. Куу түлкүнүн адаттагы жоругу башталды. Короздун үйү салкын, таажысы алтын, жегени кебек, сакалы жибек. Терезени ачсаң, буурчак чачам. Короз мышык менен чыйырчыктын насаатын угат, үн катпай турат. Куу түлкү ырын улантат: Балдар чуркап келатып, буудайын төгүп алышты. Тооктор терип жеп жатат, короздорго бербей атат. Короз дале үн катпайт. Ошондо түлкү ырын мынтип улантат: Кишилер чуркап келатып, жаңгагын төгүп алышты. Тооктор терип жеп жатат, короздорго бербей атат. Короз муну угуп, терезеден мойнун койкойтот: «Кукареку, а эмнеге бербей атат?» Куу түлкү аны шып илип алып, караңгы токой сыртындагы бийик зоонун артындагы ийинин карай дыр койду. Короз канча кыйкырса да, мышык менен чыйырчык анын үнүн укпады. Кайтып келип, кечинде корозду үйдөн таппады. Мышык менен чыйырчык куу түлкүнүн изине түштү. Мышык чуркап барат, чыйырчык учуп барат. Ошентип түлкүнүн ийинине жетишти. Мышык гуслясын колго алат, коңур добуш үн салат: «Гуслямдын коңур ыры бар, алтындан таккан кылы бар. Түлкү бикеч үйдө бекен эй, жылуу жумшак жайда бекен эй?» Куу түлкү ырды угуп жатат, жатат да ойго батат. Гуслясын колго алган ким? Коңур добушун салган ким? Тезирээк чыгып барайын, ким экенин карайын. Ошентип куу түлкү ийинден чыгат. Мышык менен чыйырчык аны шып кармап алып, токмоктоп кирет, тепкилеп, чокуп, тээ алыска кубалайт. Мышык менен чыйырчык корозду койкойтуп себетке салып, үйдөн чыгарбай жүрүшөт. Ошол күндөн ушул күнгө бейпил турмуш сүрүшөт. Урматтуу жомок сүйүүчүлөр, кийинки жомокко чейин кош болуңуздар, биздин каналга катталыңыздар.